Саламатсыздар бе? Урматтуу тарыхты сүйүүчүлөр, Кыргызстандын тарыхын үйрөнөм деген жигердүү Кыргызстандын инсандары. Бүгүнкү тарых сабагыбызга кош келдиңиздер. Албетте, азыркы учурда катышуучулардын саны 7 экен. 7нин бири Кыдыр деп коёт. Анын саарындай күтө турабы. Акырындык менен кире берет болуш керек. Азыр записти баштап койдук. Буну YouTube'дан дагы көптөгөн адамдар көрөт. Убактысы болгон, азыркы учурга туура келбеген адамдар болот. Азарындай. Анан алгач эле ушу сөздүн башында ушул Акадети Академиясынын жалпы жамаатына терең ыраазычылыгыбызды билдиргибиз келет. Ушул мүмкүнчүлүктөрдү пайдаланууга бизге мүмкүнчүлүк түзүп бергендиги үчүн, шарт түзүп бергендиги үчүн, абсолюттуу түрдө бекер билим алууга жардам бергендери үчүн Акадетинин башкы башчылары, ошол Сунат байкебизге, ошол эле Лиза эжебизге жана ошондой эле ушул тарых сабагын өтсүзө экен деген каалоосу менен азыркы учурда ушунун өтүлүшүнө себепкер болгон Акмарал Адылова мугалимибизге дагы рахматыбызды айтып кетүүбүз шарт деп ойлойм. Ал эми тарыхы болбой эл болбойт, тамыры болбой жер болбойт деп улуу кыргыз эли бекеринен айтпаса керек. Баягы Нурмолдо атабыз айткан экен, тамырын тарыхын таңган тамырын таныптыр дегендей, ошол кайдан чыкканыбызды, кайдан келгенибизди 2000 жылдык тарых бар кыргыз элинин ушул мүмкүнчүлүктөргө, ушул азыркы жаркын жашоого кантип келгендигибизин жакшы билүүбүз. Ар бир кыргызстандык атуулдун мойнундагы милдети, парзы деп эсептейбиз. Бул сабактын өтүлүүсүнүн бирден бир себеби дагы, максатыбыз дагы ар бир жаран өзүнүн тарыхын терең билип, кайсыл мисалы үчүн ушинтип эле мындай жаралганда эле Кыргызстан ушундай болуп жаралып калган эмес да, ошону терең билип, ата бабаларыбызды Барсбек каган, Алымбек датка, Курманжан датка энебиз сыяктуу, ошол эле баягы 1937 жылдары репрессия учураган аталарыбыз Төрөкулай Айтматов, Эшеналы Арабаев, Касым Тыныстанов деген аталарыбыз ушул жаркын келечекти бизге таштап кеткендиги үчүн аларды эскерип, аларды дайыма көкүрөгүбүздө туюп биле жүрүбүз ар бирибиздин милдетибиз деп ойлодук. Жана баарыбыз ушуну билсек, биз өзүбүздүн атуулдук милдетибизди аткарууга дагы өбөлгө түзөт деп эсептейбиз. Ал эми бул сабакты Кудай буйруса баштан аяка чейин Уулай Эргешалы кызы деген мугалимибиз алып барат. Бул өзү негизинен бул мугалимибиз жогорку кесиптин ээси, азыркы учурда мугалим. Азыр сөздү Уулай мугалимибизге беребиз. Өзүн дагы кененирээк тааныштырып, анан сабакты абсолюттуу түрдө ачып баштай берели. Андан эсе Уулай Эргешалы эжекебиз сизге сөз кезегин узатайлы. Баарыңыздар саламатсыздарбы? Сиздер менен экран алдында жолугушуп турганыма аябай кубанычтамын. Менин аты жөнүм Уулай Эргешалы кызы. Кыргыз Түрк Манас университетинде тарых бөлүмүн аяктап, учурда Борбордук Азия Америка университетинде магистратурада окуп жаткан учурум. Анан калган өзүм айтып өттүм. Андан кийин өзүңүздөргө кандай бир кызыктуу суроолоруңуздар болсо, жеке катар сурасаңыздар. Темага келерине, Кудай берген байке.
Сұрағыңызды қайра қайталап қоясыз ба? Жоқ, болды. Организацияны сабақты баштай берсеңіз болады. Игілік сізге. Экран көрінде? Ола. Негізінде мына бүгінгі темамыз тарих ілімі жөнінде жалпы түсіну. Кыргыздардын келип чыгышы тууралуу теманы өтөбүз. Бүгүнкү темада эмнелерди карайбыз? Бүгүн биз кыргыз этнонимин чечмелениши, кыргыз элинин келип чыгышы тууралуу илимий көз караштар жана кыргыз элинин калыптанышынын негизги этаптары тууралуу сүйлөшөбүз. Кыргыз негизинен эле бул темалар аябай татаал маселелердин бири болуп эсептелет. Эмне үчүн? Себеби кыргыз элинин келип чыгышы тууралуу талаш маселелер жарылат. Кыргыздар курулары бир эле мезгилде Енисейде, бир эле мезгилде Алтайда болгондуктан аябай талаш маселелерге жарылат. Бул алгач эле бул темага келип токтолгонун себеби кыргыз элинин кайсыл жолдорду басып өттү, эмне үчүн басып өттү, кандай басып өттү, ошол кайсыл жолдорду өттү, биз кыргыз тарыхын окугандан кийин эң биринчи эле карай турчу маселелер ушул болуп эсептелинет. Андан кийин дагы айта турчу нерсе кыргыз эң алгачында тарых илими тууралуу дагы сүйлөшөбүз. Тарых илими кайдан келип, тарых илимини эмне үчүн окуйбуз, кандай максатта окуйбуз, ошолор тууралуу дагы айтып өтөм. Негизинен эле тарых илими дегенде тарых эмнени окутат, кандайча? Тарых дегенде эле биз адам баласынын басып өткөн жолун айтып өтөбүз. Ал жерде кандай жолдорду басып өттү, кандай этаптарды башынан өткөздү, бир эле элдин, бир нече улуттардын кандай маданияттарды, социалдык абалын, саясий абалдарын негизинен эле окутуучу илим болуп саналат тарых. Андан кыргыз этнонимин чечмелешине кире турган болсок, кыргыз этнонимин эң алгачкылардан болуп, эң байыркы кыргыз сөзү эң байыркылардан болуп саналат дегенде алгачкылардан болуп Бартольд белгилеп кеткен. Андан кийин жазма булактарда кыргыз этнониминин аты алгачкылардан болуп таң доорунда жазылат. Смацандын Шизи деген эмгегинде эскерилет. Кыргыз этноними байланыш жакшы эле болот, э? Ооба, сонун угулуп атат, жакшы. Кыргыз этноними алгачкылардан болуп санжыраларда 40кыз, 40уз, 40кез, 40кез жана башка такта тарзда калк этнонимин кетет. Ошол эле мезгилде тарыхый булактарда Гяньгунь, Хага, кыргыз аты Гяньгунь, Хагас, Хягяс деген аттар менен дагы келет. Андан кийин кыргыз этнонимдин илимий этимологиясыны алгачкылардан болуп венгриялык түрколог Лигетис тарабынан сунушталган. Мында ал эмне дейт? Кыргыз деген сөздү чечмелейт. 40 деген сөз бул санатоочту билдирет. Ыз деген сөз, ыз деген 40 санатоочту, ыз деген көптүк санды, көптүк мүчөнү билдирет деген пикирде калтырган. Башкача айтканда, жалпылап эле айтып алганда 40 деген маанисин түшүндүрөт. Андан кийин белгилүү синолог окумуштуулар Клеопатра, Бичурин, Шавин сыяктуу окумуштуулар пикири боюнча Ганьгунь деген этникалык аталыш кыргыз деген уруунун атынан Кытай тилинен оодарылган транслитерациясы экенин далилденген. Андан кийин кыргыз деген атты алып жүргөн уруулар бир эле мезгилде түштүк Сибирде Минусинск өрөөндө, ал эми экинчиси болсо Орто Азиянын Теңир тоо жана Памир Алай аймактарында жашап өткөн деген пикирди айтып өткөн. Кыргыз элинин келип чыгышы тууралуу айта турган болсок, эки илимий талаш маселе бар. Бул Энисей кыргыздары байыркы мезгилден эле Теңир тоодон Энисейге көчүп келген деген пикирди айтат. Ал эми экинчиси болсо тоонун жергиликтүү тургундары деген пикирди айтып өтөт. Бул жерде эмне дейт? Байыркы мезгилде Энисейде жашаган кыргыздар
Tengirtoo'ga göçüp geldi. Al emi ekincisi bolso, Tengirtoo'nun bular bayırdan ile Tengirtoo'da jaşagan degen pikirde aytıp ötüşkön. Bul eki talaş maselesini karap ötsök bolot. Andan keyin belgilүү окумуштуулар эки пикирди жакта баштайт. Биринчи пикирди жактагандар, мисалы, Энисейден Тенгиртоого кыргыздар, Тенгиртоодон Энисейге көчүп келген деген пикирди жактагандар, Беришта, Манаев жана башка кээ бир окумуштуулар бул пикирди айтып өтүшкөн. Кыргыздар Энисейден Тенгиртоого биздин заманга чейин эле биринчи кылымда көчүп келген деген, биринчи кылымда гундар менен бирге көчүп келишти деген пикирди жактоо менен көчүп келишти деген пикир, андан кийин 9-чу кылымда кийинчерээк монгол доорунда да кыргыздар көчүн жана толкундарын келишкендигин далилдөөгө аркылуу кылышкан. Мында эмнени айтсак болот? Мында байыркы мезгилде биринчи биздин заманга чейин биринчи кылымда эле көчүп келип, андан кийин 9-чу гундар мезгилинде көчүп келип, кийин 9-чу кылымда дагы кайрадан көчүп келди деген пикирди айтышкан. Андан кийин дал ушул эле пикирди жактоочулардын бири Радлов, Караев, Кудаков болгон. Чороев сыяктуу окумуштуулар, алар кыргыздар Энисейден азыркы Тенгиртоо аймагына 9-чу кылымда улуу мамлекеттин жолунда Тенгиртоого келишкен деген пикирди айтылат. Кийин дал ушул эле пикирди жактоочулар Савинов жана башка окумуштуулар кыргыздар 12-чи кыргызда кыргыз уруулары 13-чү кылымдан кийин монгол доорунда гана Алтай тараптан Тенгиртоого көчүп келгендик. Себеби монгол доорун алып кара турган болсок, Чыңгыз хандын. Ал жерде 5 кыргыз уруулары тарых булактарында кездешет. Андан кийин экинчи пикирди жактоочулар Аристов, Вишурин сыяктуу окумуштуулар болгон. Алар Тенгиртоо кыргыздардын байыртадан эле ушул чөлкөмдө жашап өткөндүгүн Усун жана Сактар тукумдары деп эсептеп айтышат. Андан кийин Бичуринди айта турган болсок, ал Тенгиртоо кыргыздардын Тан доорунда Кялун, Кенлун доорунда жашаган Булу деген элдин урпактары болуп саналат деген пикирди айтып өткөн. Кийин Абрамзонду айта турган болсок, Абрамзон этнографиялык материалдарга таянып азыркы кыргыз эли Тенгиртоо, Чыгыш Түркстан жана Памир тоолорунун этектеринде жашаган байыркы түрк элдүү жана монгол түрктек уруулардын жана монгол көчүп келишкен ногой уруулардын жалгашуусу натыйжасында пайда болгон деп эсептеген. Кийинки окумуштууларга карайтурган болсок, дал ушул эле пикирди жактаган Тенгиртоонун жергиликтүү тургундары деген. Алар кимдер болгон? Жумайлы жана башка кээ бир изилдөөчүлөр кыргыздар 9-чу кылымда эле Тенгиртоого көчүп келген моюнга алуу менен бирге кыргыз элинин өзөгүн түзгөн кыргыз уруулары Алтай тараптан азыркы мекенин 15-кылымдан эрте ортосунан эле эрте көчүп келишкен. Эмне болду? Улай чыгып кайра кирсем азыр организатор стасиянда. Экран көрүнгөн жок эч нерсе? Демонстрация экран кайра кыласың го? Көрүндү? Ага, көрүндү. Нан Петров сыяктуу окумуштуулар кыргыздарды 13-чү кылымда эле монгол доорунда алтай чөлкөмүндө жашаган кыргыз уруулардын өз ичине сиңирип алган. Или Иртыш дарыясынын аймагында жашаган Кима Кыпчак урууларынын Тенгиртоого келип, мында жашаган жергиликтүү уйгур, карлук тектүү уруулар ушундай эле түктөшүп кеткен монгол уруулары менен жалгашуусунун натыйжасында калыптанган деген жыйынтыкка келген. Клеопар жана Левшин сыяктуу окумуштуулар болсо 1703 жылы Джунгар Энисейден көчүп келген кыргыздар Тенгиртоого барып жайгашып, азыркы кыргыздардын атабалары болуп калышкан деген пикирди сунуш кылышкан. Кийин
Бул эки чоң топто окумуштулардын пикирине айырмалангандагы илимий жоболор бар экенин белгилеп кетишибиз керек. Алар ким? Алар белгилүү окумушту Валихановду айтсак болот. Ал Валиханов алгачкы болуп Энисейлик кыргыздар, Теңиртоолук кыргыздардын ортосунда тикелей этникалык байланыштар бар экендигини булактарда камтылган маалыматтарга таянып далилдөөгө аракет кылган. Ошондой эле Валиханов жана андан кийинчерээк келген Маргулан да кыргыз саясий жана экономикалык себептерден улам Саян, Алтай жана Теңиртоо арасында кылымдар бою тынымсыз көчүп жүрүшкөн деген тыянакка келишкен. Андан кийин кыргыз элинин келип чыгышы тууралуу алгачкылардан болуп 1956 жылы Фрунзеде илимий сессия өткөрүлгөн. Бул илимий сессия кыргыз элинин кайдан келип чыкты, кантип калыптанды деген тарзда өтүп, бул мындан кийинки келе турчу жаш муундарга чоң аябай жаш тарыхчыларга аябай чоң сабак болгон, мындай багыт көрсөтүлгөн болгон. Мында алар үч багытта карап көрүшкөт. Кыргыздар кайдан келип чыкты дегенде, алар биринчиси болсо Енисей доору, биринчисине алар 7-9 чыкмын арасында байыркы Енисей доорун айткан. Андан кийин 10-15 чыкмындарда ортоңку Алтай доору, андан кийин 16 чыкмында азыркы мезгилге чейинки Теңиртоо доору. Андан кийин кыргыз элинин борбордук Азияга калыптанышы дегенде эки этапка бөлүп карайбыз. Бул Энисей этабы, башкача айтканда 9-кылымдын ортосуна, байыркы мезгилден 9-кылымдын ортосуна чейинки мезгил болуп саналат. Андан кийин Алтай этабы болсо 9-кылым ортосуна тартып 15-кылымдын ортосуна чейинки этап болуп саналат. Андан кийин дагы айта турчу нерселердин бири бул кыргыз элинин калыптануусунда азыркы күндө чоң бир пикирлерди жаратып жалгашуусу, ушул эки пикирди жактап анализ чыгарганга аракет кылган окумуштуларыбыз бар. Алар Анарбек Макеев, Плюшторный сыяктуу окумуштуулары азыркы кыргыздардын Теңиртоо аймагына эки багытта кароого сунуштулган. Бул ошол жана айтып өткөндөй Энисей этабы, кийин Алтай этабы. Дагы айта турчу нерсе, бул Алтай Энисей тараптан 15-кылымдан кийин келгенде, бул жергиликтүү алар бул жака жайгашуусунда жөн эле келип туруп эле өз өзүнчө бир уру болуп жайгашып калган эмес. Алардын эң жайгашуу этабында көчүп келген кыргыз урулар менен жергиликтүү урулар менен бири-бири менен бири-бири менен жуурулушунун бири-бири менен аралашуусунун натыйжасында азыркы Теңиртоонун аймагында жашаган азыркы кыргыз уруулары келип чыккан деген тыянакты жактап келишет. Көңүл бурганың үнүңүз кетип калдыбы? Улда? Эми келди. Саламатсызбы, мен суроо берсем болобу? Ооба, берсеңиз болот. Вот сиз бере бериңиз. Азыр сиздин бул арада сизге
Бүтү э? Мына биринчи сабактын слайды. Ооба. Анда суроо жооптор коюу төрөлү. Аябай сонун даярдапсыз. Чоң рахмат. Бул сабакты кабыл алып өтпөрөм дегениңиз үчүн дагы өзгөчө бир рахматыбызды айтабыз. Азыр аябай сонун маалыматтар болду. Сизге терең ыраазычылык. Анда азыр ушул жактан сабактага чыккандардын суроолору болсо, ушуларга суроо жооп өтөйүн эле. Келиңиз, суроо бериңиз. Рахмат. Биз история эме тарыхты кайсыл мезгилге чейин окуйбуз ушул программада? Мен үнүм угулатат да, э? Угулатат. Биз тарыхты байыркы мезгилден баштап азыркы күнгө чейин окуйбуз. Майга чейин пландалган, ошо майга чейин бардык темаларды өткөнгө аракет кылам. Ал жерде кайсы темалар болот? Кыргыздардын ошо байыркы мезгилде кайсыл аймактарда жашагандан баштап азыркы күнгө ушул Кыргызстандын аймагында мамлекеттүүлүктү эгемендүүлүк алып ушул азыркы абалына чейинки мезгилди окуйбуз. Анын ичинде байыркы Энисей улуу хандын түзүлүшүн окуйбуз. Андан кийин 15-чи кылымдагы кыргыз уруларынын уруларын өтөбүз. Андан кийин Кокун хандыгынын доорунда кыргыздарды өтөбүз. Андан кийин Россия падышачылыгы мезгилинде кыргыздардын абалы эмнелерге келтирилген, кандай алдыда пландар, алдыда кандай пландар бар, ошолорду карайбыз. Кийин Советтер Союзу түзүлгөндөн кийинки кыргыздардын Советтер Союзунун курамындагы абал тууралуу сүйлөшөбүз. Андай эмнелер болот? Советтер Союзунда мисалы кулакка тартуу саясаты, репрессия саясаты, андан кийинки 50-60 жылдардагы, кийинчерээк 85 жылдардагы кайра куруу жылдарын карайбыз жалпы эле. Чоң рахмат. Бул программа майга чейин уланат дедиңиз, ошондо. Негизи ооба. Чоң рахмат. Темалар майга чейин созулган. Ооба, мага абдан кызык. Кыргызстандын тарыхын мен деле окугам, бирок бүт баары унутта калып кеткен, унут калган, анан кайра ошол билимимди жаңылагым келет. Анан зарубежге чыкканда дагы мен өзүмдүн өлкөмдүн тарыхын билгим келет. Эгер ошол Кыргызстан жөнүндө сурап калса, ошол Кыргызстан жөнүндө, тарыхы жөнүндө, ошол тарыхы жөнүндө билгим келет. Рахмат сизге. Жакшы, суроолоруңуз болсо кайрылып турсаңыз болот, мен колумдан келген жардамды берем. Чоң рахмат. Дагы кимде суроо бар? Суроолор болсо берсеңиздер болот. Саламатсыздарбы? Суроо берсе болобу? Ооба, ооба. Биз могу кыргыз этнонимин чечмеленишин тууралуу айттыңызбы, э? Что-то мен эми балдарга алаксып кетип укпай калыптырмын. Же айтылган жокпу? Айтылып өттү. Ошондо кайсыл эмеден келип чыккан дедиңиз? Жанагы ар кандай аттары болгон деп эметишет го, 40 100 же 40 кыз анан 40 өгүз беле ошондой эсе. Гянгонь, Хагяс деп ар түрдүү булактарда кездешип келет. Негизинен эле бул 40 кыз деген эмнени түшүндүрөт дегенде, белгилүү окумуштуу түрколог Лигети ал айтып өткөн, кыргыз этнонимнин негизги чечмелениши окумуштуулар жактаган ошо Лигетиники, ал 40 деген сан өтөгүч, ыз деген бул көптүк санды түшүндүрөт деп, мүчө түшүндүрүүчү мүчө деп 40тар деген мааниге алып келген. 40 уруудан түзүлгөн 40тар деп. Ошол уруулардын баары Енисейден келген экен, э? Ошол жакта баары чогуу мындай отурукташып жашашканда, э? Же алар ар кайсы жактан кошулуп анан ошо баары биригишкенби? Ошол жөнүндө да айтып бересизби кичине? Негизинен эле ал Енисейдин аймагында жашаган дегенде, кыргыз уруулары Енисейдин аймагында жашаган, ошол жана айтып өткөн эки гипотеза бар. Кыргыздар Енисейдин аймагындан Теңиртоонун аймагына көчүп келген. Ал эми экинчиси болсо, Теңиртоонун аймагында байыркы мезгилден эле жашап келе жатат деген. Энисей аймагынан көчүп келди деген пикирди жактагандар эмне үчүн Энисей тараптан көчүп келди деп айтышат? Көпчүлүк булактарда кыргыз урууларынын Энисейде, Алтай тараптарда жашагандыгын айтылат.
ошол тараптан көчүп келгенден кийин 15-чи кылымдан кийин ал жерде бул жака келген жергиликтүү уруулар менен ал жакта келген уруулар аралашып азыркы күндөгү кыргыз уруусу келип чыккан. Түшүндүрө алдым да э? Рахмат чоң. Себеби бизде азыр окумуштуулардын арасында дагы айтылат, кыргыз уруулары мынтип эле асмандан түшүп калгандай эле, бирок негизинен эле алып караганда ал жергиликтүү уруулардын ар кайсы урууларда мисалы таза кыргыз дегенде деле баары бир деле бул келген гундардын аралашуусу болушу мүмкүн, сактардын, уйгурлардын аралашуусунун натыйжасында азыркы кыргыз уруусу келип чыккан. 15-чи кылымда келгенде. Көчүп келген уруулар менен Энисейден. А ошондо байыркы кылым деген ал канчанчы болуп калат? Ал биздин доорго чейинкиби? Биздин заманга чейин. Биздин заманга чейин, э? Чоң рахмат. Мен бир суроо берип алайын дегем. Бериңиз. Кеңир тор дегенде биз жалпы азыр Кыргызстандын территориясыбы же Нарын тарапы кандай болуп калат түшүнбөйтүн. Кеңир тор дегенде эле жалпы биздин Кыргызстандын территориясын түшүнсөк болот. Бир эле Нарын эмес. Түшүндүм. Рахмат. Рахмат. Суроо берсем болобу? Ооба. Кыргыз тарыхы жөнүндө дагы кошумча информация катары кайсы китептерди алып окусак болот? Кошумча окуганда биз азыр бизде көпчүлүк учурда эле Осмоновдун китебин окуп алышкан, бирок андан тышкары мисалы тарыхка караганда ар бир доордун өзүнүн мыкты изилдөөчүлөрү бар. Мисалы кыргыз этнонимин менен могу ушул теманы окуй турган болсок, бул Анарбек Макеевдин китебин сунуштайм. Аябай күчтүү профессорлордун бири. Ал китепти мен менен байланыштырсаңыздар, мен силер менен бөлүшүп коелам. Ушул мезгилде Анарбек Макеев, андан кийин археологиялык багытта карай турган болсок, Кубатбек Табалдиев, күчтүү биздин агайларыбыз бар. Ар бир доорду өз өзүнчө окуган аябай жакшы болот деп ойлойм. Ар бир доордун өз өзүнүн багыттары бар. Мисалы азыркы күндө Атилла кыргыз болгон деген сыяктуу кыргыздарды бир өзүнчө бир дүйнөдөн бир башкача бир дүйнөдүн бир өзүнчө бир башкача бир тарыхта карап калганбыз, бирок андай эмес. Негизинен эле кыргыз тарыхына карай турган болсок, кыргыз тарыхы бул дүйнө тарыхынын бир бөлүгү болуп саналат. Чоң рахмат. Башка суроо барбы? Эндер суроо бар. Кыргызстандын тиги келип чыгышында илгерки кыргыздардын жүздөрү, түспөлү башкача болгон дейт го, ошол туурасында маалыматтар барбы? Үчүн европалык типтеги кыргыз негизи ошондой болгон деген маалыматтар бар, анан алар канчалык деңгээлде чындыкка жатат деген. Негизинен эле кыргыздардын түспөлү тууралуу айта турган болсок, ал өзү климатка жараша адамдардын түспөлдөрү өзгөрүлө кеткен. Бирок Энисей кыргыздарынын маалымат Энисей тарапта жашаган кыргыздардын көздөрү көк түстүү болгон деп айтылат. А бирок бул жака көчүп келип жергиликтүү калк менен жалгашуусунун натыйжасында түспөлдөрү азыркы түрктектүү уруулар менен жалгашуусунун натыйжасында азыркы ал келип чыккан. Чоң рахмат. Суроолор болду окшойт. Бул сабакты дагы бир жолу кызыктуу кылып өтүп бергендигиңиз үчүн сизге чоң рахмат. Дагы да кызыктуу маалыматтарды бересиз деген үмүттөбүз. Ушул сабакты өтүүгө макул болгондугуңуз үчүн дагы өзгөчө дагы бир жолу рахмат. Аябай сонун болуп атат. Чындыгында жогоруда бир эжебиз айтып кетти. Мурда биз мектептен окуганбыз, бул маалыматтарды да кошумча окуганбыз, бирок канча жылдан бери кайталабай көп маалыматтарды унутуп кетпиз. Аябай кызыктуу болуп атат. Ар бирибиз окуп өзүбүздүн тарыхыбызды билип алсак, чет мамлекетте жүргөндө дагы кенен кезир сүйлөп баягы өзүбүзгө өзүбүз ишенимдүү болобуз деген жакшы бир тилегибиз бар. Кудай бирсе ошол баардык тилектерге жетебиз деген үмүттөбүз.
Sizge çoğun rahmat. Sizin akırkı sözünüz bolsa. Sizlerge de rengi razışılık. Sizlerge çoğun rahmat. Sizge çoğun rahmat. Üyü tapşırma bolu deydi. Kaysın oku geleyle. Негизи болот, бирок бул негизинен эле бул биринчи тема негизи жалпы эле киришүү болгондо мында болбойт, а бирок кийинки сабактардан үй тапшырма болот. Чоң рахмат. Анда биз сабакты бүгүнкүгө негизи сабактын убактысы жарым саат болот окшойт да, мындан кийин да ошондой болуп калабы же? Ага, бир саат, жарым саат. Bir kısa ile vakta bulat, bir saat acet çetmeyin. Bir saat çabuk. Cumasına bir yolu olat, ağır bir işembe günü. Saat 12'de. Çoğun rahmat, anlamızda barınız kaçış bergenleri üçü, kaçış bergenleri üçün de sizlerge çoğun rahmat. Tanış, uşu, tarıhtı, bilgisi gelgen, tarıhtı, okuz gelgen, cana kaytalağız gelgen barıdık. Tanıştarınızlarga da bölüşüp koysanızlar bolot. Ошол эле учурда сиздер дагы жакшы катышып, суроолоруңуздар болсо дайындап келип, улайым мугалимибизге сурооңуздарды берсеңиздер болот. Сөзсүз түрдө жоопторун таап берет деген ишеничтебиз. Ал эми улай эжектебиз. Сизге да чоң рахмат. Саламатта туруңуздар. Сиздерге да чоң рахмат агай. Саламатта туруңуздар. Чоң рахмат. Чоң рахмат. Çok sağ olun. Evet, son bulu sağlık. Çok rahmet.